Бул жерде дагы бир эки эстелик турат, бирок мен аны, бул жерде менин да күмөнүм бар. Кирип өзүм ачып көрүүнү туура көрдүм. Микрофон бул жака коюп турайын дагы. Ачып көрөлү, балким жаңы болобу, болбосо. Туулган жылы турат, бирок өлгөн жылы жазыла элек. Бул биринчи эстелиги. Ал эми экинчисинде болсо, бул киши да каза боло элек экен, анткени эстелик жасаганда сөзсүз түрдө өлгөн кишилерге өлгөн жылы белгилениш керек, бирок бул жака азырынча белгиленген элек. Бул жерде, демек, азыр жер бош, бирок алдын ала булар жерди сатып алып, ушундай иштерди кылып жүрүшөт. Бул ушунча мүрзөнүн арасынан бир эле көрүнүшү. Биз билбеген дагы канча жер бар болушу мүмкүн.